Ассалому алейкум, урматтуу достор, саламатсыздарбы? Сиздер менен араб тилинен Муалим Сани китебинен сабактарыбызды өтүп жатабыз. Бүгүнкү өтө турган тамгабыз бул то тамгасы. Сабагыбызды баштаганга чейин сиздерден дайымкыдай эле адатынча колдооңуздарды, лайк басууңуздарды жана башкалар менен бөлүшүүңүздөрдү суранып кетейин. Жакындарыбыз менен бөлүшөлү, пайда алып окуп калышсын. Биздин каналга каттала элек болсоңуз, катталууңузду дагы өтүнүп кетейин, катталыңыздар. Эми баштаганга чейин мурунку тамгаларды бир сыйра кайталап өтөйлү. Кайсыл тамгаларды окудук? Алиф, ро, за, мим, та, нун, я, ба, каф, лам, вау, ха, фа, коф, шин, син, са, сод, то. Бүгүнкү өтө турган тамгабыз бул то тамгасы. Бул то тамгасы үстүндө а келгенде, фатха келгенде, муну биз то деп произношениясын твердый кылабыз, жоон кылабыз. То, та дебейбиз да. То, то, со. Булар дайыма а менен келгенде о кылып айтабыз. Ал эми и келгенде ты деп ыга жакындатып айтабыз. Ти дебейбиз. Ты, сы, ты, ту, ту жоон айтабыз. То, т тамгасы бул жоон тамгалар болот. Анан бул т тамгасы өзгөчөлүгү бул башында, ортосунда, аягында эч өзгөрбөйт, кандай турса ошондой болуп жазылып, окулуп кете берет то депчи. Эми сөздүн башында толь, толь, тыны о кылып окуйбуз, толь. Кийинкиси той, той, т тамгасын о менен окуйбуз, той. Бул жерде таль, толь менен тойдо, мисалы, та болгондо тал же тай демекпиз да. Бул тыны айтып жатканда тилибизди то деп тиштин өйдө жагына тийгизип, то деп жоон айтабыз, толь. Т тамгасынын произношениясы жоон болуп окулат да, толь депчи. Кийинкиси шато, шато, то тамгасына четко мындай даана чыгарабыз да, шато депчи, шато. Бул шато деп айтып жатканда тыны тилди тийгизип туруп даана чыгарабыз, шато. Кийинкиси бето, бето. Бул жерде деле тга ударение кылабыз. Катто, к тамгасы а менен келгенде о кылып айтабыз дегенбиз э, катто. Кийинкиси факот, факот. Бул жерде деле факот деп жоон окудук. Ватон, вау тамгасы өзүнөн кийинки тамгага уланып жазылбайт, ватон. Ал эми то тамгасы тамганын өзүндөй эле болуп жазылат да, алфавиттегидей. Башында айттык, өзгөрбөйт деп э. Ватон, тны деле кайрадан о менен окудук, ватон. Толяб, толяб, то тамгасы жоон болдук. Кийинкиси лямды жумшак айтабыз, толяб. Бны ударение менен четкий токтойбуз, толяб. Тороф, тороф. Бул жерде дагы тны дагы, рону дагы о менен окудук, тороф, тороф. Ф бул рга кошулуп жазылбайт, өз өзүнчө жазылат, тороф. Эгерде сизде Муалим Сани китеби болсо, ал жакта ушул сүкүндөрдүн ордуна у болуп калышы мүмкүн да. Мисалы, ватону, толябу же торофу деп ушул жерлери у болуп калышы мүмкүн. Анан таң калбаңыздар да, окуй беребиз э. Кийинкиси тухру, тохру, ортодогу жумшак х, тохру. Р тамгасы у менен келди, тохру, жоон окудук э. Тыйфлю, и тамгасыны ыга жакындатып, тыйфлю деп окудук, тыйфлю, тыйфлю. Л тамгасын да жумшак окудук. Мэтору, мэтору. Р тамгасы у менен келди, произношениясы жоон болду, мэтору, мэтору. Кийинкиси мэтлэб, мэтлэб. То тамгасына дагы, б тамгасына дагы ударение менен мэтлэб деп окуйбуз. Лям тамгасын матлаб эмес, более яга жакындатып матлэб деп окуйбуз. Мәскот, к тамгасы а менен келген үчүн мәскот деп жоон окудук. Мәскот. Мәутин, мәутин. И менен келген үчүн тын деп жоон окудук. Вау тамгасы өзүнөн кийинки тамгага уланып жазылбайт. Мэу, мэв дебейбиз да. Мәутин, тын, ыга жакындатып айттык. Мәутин, мәутин. Мәрбит, мәрбит. М тамгасы а менен келди. Мәр, токтодук. Бит. Б, р тамгасы өзүнөн кийинки тамгага уланып жазылбайт. Мәр бит. Т тамгасы сүкүн менен келген үчүн аны ударение менен четкий токтойбуз. Мәр бит. Кээ бир муалим сайын китептерде ушул жерлер жалаң у менен, дамма менен келиши мүмкүн да. Матулабу, маскоту, маутину, марбиту депчи. Буларды айтып коеюн, кийин таң калбаңыздар. Истоберо, истоберо. Сотду дагы ис деп жоонураак чыгарабыз. Алиф тамгасы өзүнүн негизи эле тамгаларга уланып жазылбайт. Истоберо. Тону, тны о менен окудук. Истоберо. Рнын да произношениясын жоон кылдык. Истоберо, истоберо. Ястобиру, ястобиру. Р тамгасы у менен келген үчүн бул деле жоон окулат э. Ястобиру. Истаутона, истаутона. Бул жердеги син ис деп жумшак, кадимки эле с кылып окудук. Алиф менен с кошулбайт. Истэу. Та тамгасы да жумшак. Тэу деп токтодук. Тона, истаутона. Вау тамгасы өзүнөн кийинки тамгага уланбайт, кошулбайт эч кайсы тамгага. Истаутона. Т тамгасы дагы жоон. Истаутона. Ястаутину, ястаутину. Т тамгасы и менен келген үчүн тыйну деп жоон айттык. Ястаутину, ястаутину. Эми бул тамгалардын баарына бир сыйрадан кайталап кетели э. Вау тамгасы кошулуп жазылбайт деп айттык бул жер. Кийинкиси үч жолунан окуйбуз эми. То, ты, ту. Толь, толь, толь. Той, той, той. Шат, шат, шат. Бат, бат, бат. Кот, кот, кот. Факот, факот, факот. Ватан, ватан, ватан. Толяб, толяб, толяб. Тороф, тороф, тороф. Тухро, тухро, тухро. Тыфлю, тыфлю, тыфлю. Мэтору, мэтору, мэтору. Мэтлэб. Матлаб, матлаб. Маскат, маскат, маскат. Маутин, маутин, маутин. Марбит, марбит, марбит. Истобаро, истобаро, истобаро. Ястобиру, ястобиру, ястобиру. Истаутана, истаутана, истаутана. Ястаутину, ястаутину, ястаутину. Баарыңыздарга рахмат, бизге катталып, биз менен чогуу болуңуздар. Ассалам алейкум.